Assalamu alaikum. Amansızlar mı? Matto Teska var kanalın görücüleri. Kadırman kalayık cürt. Salamatsızlar mı? Kutmanlı gününüzdür menen. Biz bugün Teska var kanalının mına uşul çıkarılışında sizlerge, sizlerden aranızlardağı ayrıkça ayımdarga, jaş kelinderge, jana boy jetken kızdarga ötü paydalı malumatı tartuulaybız. Ötü jakşı video tartabız tuğandar. Uçurda biz Özgön rayonunun Mırzaki ayılına geldik. Mırzaki ayılının Mırzayım degen kızı varken al kız torttordu. Taktav aytkanda şirindiklerdi jasap toy maarakelerge buyurtmalar dalatıken anan oşol ile uçurda jaŋı iş baştayın bu bagıtta biznes kuram degen ayımdarga torttordu şirindiklerdi kanday resept menen jasayt mana oşonu üyrötötken tuğandar. Biz Mırzayım ekeuz bugün mana uşul videoda sizlerdi şıktandırabız. Bizneske bağıttayız. Andıktan jaş kelindir, ayımdar, jalpile üyde oturgan ayımdar bizdin bul çıkarılışta ayağına çeyin. Körüngüzdör, hazır Mırzaki ayılının Karakulca yolunun boyundagı tört köçösüne geldik. Tört köçönü dom kulturanın janın jakşı bilesizler. Bu yerde eki kavatlı imarat bar eken, üçül eki kavatlı imaratın ekinci kavatına tepkiş arkulu çıkkanınızdır dele. Mırzayım ayım sizlerdi kucak çayıp tosvalatken, bağırın üyretötken, kıskası sizlerdi biznesmen kılıp tarbiyalap şıktandıra degen. Şık alıp çıkalı jürüngizde. Salamatsız mı? Kandaysız. Nasılsız abi? İş ola da mı? Toptom camını cesap tutuyor mu? Cami cesap da Satuga, bu buyurma abi. Satuga uje dayar. Dayar. Dağışıklar. Ne Mırzayım ayımdı sizlerge tanıştırıp koyun. Mırzayım ayım, jaş işker, üy koca ikesi. Buna uşul tarmakta bir top vakıttan beri iştir. Bugünkü günde biznesin jakşı bir jolgo koyu alan ayım iken yemiş sizlerdi dağı şıktandırat buyursa. Buna uşunda kortça sonu yürüdür buyursa. Siz uşul ayında, uşul ayında kutlu merece şeyiz. Uşul ayında... Bulacaklar kızı olum. Mırzaki'nin kızı olum. Azer, atavuz başkan şahında Türkiye'ne baylanıştım. Bulacaklar bizge gök kolda görüşürtüldü. Bulacaklar görüşürtüldü. Bulacaklar kişi biznesi uşulacaklar başkadı. Bunun üstü altı da, yolda uşul gelse başka şahlardan, başka başkalarda açış niyetizde barışır. Biznesi çok oydoz. Kengeytesiz. Özünün ayrılığından başta indirin biznesi. Ooo, jakşı, buna jeke işkerlik bu ayında, özü tuğlu özgör, özü jaşagan ayında jürüp aktır, hemen niyette Kuday Gözü'ne çoğun oyadı gel. Kanca vaktan beri şirinlik jasaysınız? Negizi 2023 yıldan beri jasayım, men Moskva şahında baştağım jasagandım. Neserikten baştağ kalanım ayıta getsem, başında mende taktır hızı o bolğun emes, jaş kezinde taktır şirinlik jasayımda oylağın emesim. Балам менен үйдө жеплетте отуруп калып, кызым менен экинчи кызымда. Бир ул бир кызым бар, ошо кызымды төрөгөндө үйдө отуруп калып, анан кызым ул маанилай жакшы болду ошол мезгилдерде. Ошондо уже ушул жумушта окуп. Негизгиси кызыгы эле болсо, калганы жүрө берет деген. Кызыгы болсо, бардык нерсени тапса болот. Акчаны дагы, убакытты дагы, бардык нерсени кылса болот. Негизи сонун докторубуз сатта даяр. Калаган мезгилде келип, калаган жазууну жаздырып алса болот. Кремиден жаздырып да алып да? Ооба, ичине атасына, апасына, бир туугандарына калган сөздү ушул топтун ичине сонун кодо жазып беребиз. Бул жанагы азыр шаарда көп кофейняларда көп суралып аткан, суроо талап көбөйгөн топту а, кызлар. Красный барка, да? Красный барка. Красный барка деп аталат, да? Да, аябай сонун. Бизде да көпчүлүк жакшы көрүшөт, бизде күндө жасаган топтор. Бизде көпчүлүк сурашат да, свежий топторуңар качанкы депчи, бизде күндө жасалат. Gündö. Üç cumhur çeker işteyiz, meymenin çoğu. Gündö cesavat bizde. Ötmeyi aldı degen de iki günde. Bizde cesavanı gündö ucu tutturat. Az ucu geç kamal. Zakazların var da gitti. Bitirin az ucu azay kalan bizde. Bunca kadar ana alacaklar kalan bizde de atalım. А сиз буйрутманы көбүнчө кайрдан алат? Бул жерге келип буйрутма берем же онлайн? Телефон аркылуу көбүнчө санам. Айыл жергеси уже жакын жакын арадагы айылдарды уже өзүбүзгө тартып десек болот. Биздин сонун даамыбыз менен азыр уже келип заказ беришет. Анан көбүнчөсү Москвадан бир туугандарына бизде жеткирүү дагы бар. Айыл ичинде бекер 500 сомдон жогору болсо өзүбүздөрү доставка менен. Анан башка шаарларга болсо доставкасына акча алынат.
Eğer Moskva'da, Ekaterinburg'da, Dubai'den durup zakaz alışat, bizge tenesini bir tuğandarın, duvan ündörünü, jakşılıklarında zakaz alışat, bu jaktan adresini tıktap, özgüz mene, gün mene, soktörde koşalıp, ürününe jetkerek, bir jakçuk kutunu tutarız. Siz, jaş video turgan ayında, büyük hoca ekiler, boyga jetken kızlarını, akça tava, bu bağıtta biznes kılan, деген айымдарды кантип чыктандырасыз? Кантип үйрөтүп? Бизде эки түрү бар: окуу онлайн жана офлайн. Бул деген жандуу, жандуу келип үйрөнүп кетсеңиздер болот, жана алыста болсоңуз телефон аркылуу үйрөнө алсаңыз. Телефон аркылуу эле, телефондо жалпы аккаунтта бизде сонун видео рецепттерибиз бар, баардыгы грамматкалар менен, баардыгы түшүнүктүү кыргыз тилинде тартылган видео рецепттер ошол аркылуу үйрөнө алсаң болот. Анын эч кыйындыгы жок. Жалпы аккаунтта сизге достук бересиздер? Достук беребиз, төлөм аткарылат, данныйларын алабыз дагы, группага кошуп коебуз, ошол жактан сүйлөшүүлөр менен видеолордун баардыгын толук түрдө көрүп үйрөнө алат жана кайтарым байланышка сөзсүз түрдө эми жасаган нерсенин баары окшошо бермейт да, себеби ар кандай продукциялар ар кандай сакталып калышы мүмкүн. Биз колдонгон сливкилерибиз муздак жерде турбаса, базарда мындай эле сакталып алып барып үйгө жасаган болсо менде коюу аларда сүйүк болуп калышы мүмкүн да. Ал менде эмес, ал уже сакталган продукциядан болуп калат. Ошол жөнүндө дагы бизде маалыматтар берилет, кайтарым байланыш болот. Эгер окшой айткан болсо кандай жолдору бар, кандай кылып колдонса болот, кандай кылып сакташ керек, ошол боюнча дагы кайтарым байланыштар болот. Онлайн, атайтканда аралыктан окуп турган болсо канча төлөйт? Эми анын баары арзан эле болот. 250-ден 350, 450, ал ар бир рецепттин өзүнүн баасына келди. Бир эле рецепт тартылып калат да, анын баасы уже 100 сом, 80 сом. Анан көп рецепт болсо, анда баасы көтөрүлөт. 100 сомдон башталат, 250, 350 болуп кетет. Ошол боюнча бизде сонун жарымка буюрса 3 күндүн ичинде бизде төлөм ачылат онлайн. Телефон аркылуу үйрөнүүсүңүздөр болот. Ал жакта 10 рецепт болот. Сонун пирожныйлар, печеньелер жана таттуулар болот. Сиз ал рецепттер менен кирешеге чыксаңыз болот. Оңой эле кирешеге чыксаңыз болот. Ага мен силерге өзүм жардам берем толук түрдө. Кайтарым байланыш болот. 3 күндүн аралыгында төлөм ачылат. Бизге кабарлашып, ошол аккаунтка катталып, өзүңүздөрдүн кичи бизнесиңиздерди баштасаңыздар болот. Силерде сонун мүмкүнчүлүк. Мына сонун мүмкүнчүлүк. Угандар. Bu jaga kelip, jeринен окуп үйрөнө турган болсо, ал үчүн эмне кылыш керек? Бизде мастер-класстар каралган, 2 күндүк мастер-класстар. Ал жерде 7-8 шириндиктин түрүн үйрөнө алат. Неге аз дегендер бар, бирок эгер 10 рецепти койсок, бизде жетишпей калат. Бизде себеби практика жүзүндө да баардыгын өзүбүз жасайбыз. Ошондуктан 6-7 шириндиктин түрү жана үйгө набор торталып кетишет ошол жасаган торттордон. Андан сырткары печать менен сертификат берилет. Азыр көпчүлүк айтат, сертификаттын эмне кереги бар, сертификат кереги жок, баары өзүң жасаганды билсең болду депчи. Жок, андай эмес. Мына менин убагымда окуган сертификаттарым, мен дагы ойлогом печать менен кереги жок депчи. Бирок керек деп сөз түрдө, мына мен азыр менин жумушумду көпчүлүк ушул сертификаттан дагы баалайт да. Кирген клиенттердин көбү карайт, кайсы жактан окугансың, баардык сертификаттарды депчи. Бул сертификат ошо Акбарелиева эже, Анар эже Москвадан өздөрү студия ачкан, ошолордун колунда окуганын, тоже мастер-класстарга барган. Андан кийин Балгын эже, Казашка эже, сонун кыргыздардын канчалаган кыздарын уже үйрөтүп окутуп чыгарып атат, ошол эженен окугам. А бул болсо биздин ошо Москвадан гүл боюнча, кремовый гүлдөрдү, тортторду кантип жакшы кооздоп, адамдарга кантип мындай жакшы нерсе тартуулайбыз да, боюнчосу кооздукка көп карайбыз. Ошондуктан мына гүлдөрдү бир күндө 10,000 акча менен окугам. Азыр бизде 2 күнгө 3,5-4,000 деп кымбаттап атабыз да, биз мен бир күндө убагында 10,000 акча төлөп окугам. Азыр аны уже 10 эселеп десем, 20 эселеп десем болот да, уже актап койгон уже. Булар сертификаттар уже акталган. Эми өзүм ошо башка бирөөлөргө уже сертификат бере турган деңгээлге жетип калдым. Көз тийбесин, Кудайга шүгүр дейли. Демек бул сертификаттарыңыз сиздин ийгилигиңиз. Башкалар деле ушу эжекебизден сертификат алып кое бериңиздер. Бул эжекебизден окуп, башка жактан окуп дегенде ушинтип сертификаттарды колтуп, ийгилигиңиздерди ишканаңыздарда ийдип алып дегендей жумушуңуздарды жүргүзсөңүздөр туура болот. Бул эми даяр топторду эмне жака коесуз го? Ооба, даяр топторду ушундайга сатка коебуз. 5-6 топ турат го? Жака чыгып, буларды секирип тааныштырасызбы? Азыр красный бархатты көрдүк, а? Өтө ширин да. Тортту көрүп эле ширекейим алып баштадым же. Кудай бирсе азыр даамдап деле көрөбүз бүйүрс, э? Красный бархат экөө турду же. Так. Андан кийинки тортторду бияка алып көрсөтөсүзбү кандай кыласыз? Ачпай эле көрсөтөм. Ачпай эле көрсөтөм. Медовый торттор. Бул медовый торт, э? Бул таза аселден жасалган, ооба.
Cumşap, bizde tortlar bugün de cesa varandı, bugün de gelir. Uşun kança son? Bu 450. 450. Ha, krasni bar kaçça? 600. Bu 1 kilogram 300 çın atam. Bunun salmağı biraz az. Biraz az var. 800 gram da. Ha. Mi doydu. Bu kilogram anaşık olan için bas 600 son. Aa, bu çö. Bu, ha, bu tarojun da ha? Karanızlar da olanlar. Tvarojni tort. Bu kança son turadı? 600. 600 som. Bugün elece sattınızlar değil mi? Yok, az önce saldı. Yarım saat oldu çıkanlar. Aha. Ama bunu alacak da... Yetinde şakalat sürtülgen krem turadı. Sneakers. Sneakers? Ha, sneakers bulsa o. Cercan kalktın deneye koşulgan bulu olsun değil mi? Şimdi cercan kalktılar. Cana damaşlı karamel. Özümüz olsun cerden cesayız. Acak şey. Bu kança son duradı? Bu 450. 450 son. Anam o Narak'ta daha biri oturadı ki. Al, al da karar ödüm. Ne de oydu? Cey başka mı? Bu Napolyon. Ha, Napolyon. Slayistli bu kadar bu kamera. Öte sonunda mı? Bu kança son? Bu 350. 350 son. Anam bu cana toktorun kesindilerini daha var. Tamam. Ne diyecekler? Kesindileri 65, 75, 80 sonunda. Ha bu kesintilerin zakaz kılıp yerden alıp getiriyor. Gel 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 onu dayarda koyup duruyorsun. Şu yerde oturup cekke çiyor lan dayı. Kesintilerin oturup çay koymemene. Göpçülü bizde hazır mektep yakın olan için göpçülü okçular gelişir. Bizde hazır mesleği yönde bizim okçulukla mesleğimizde bundan yok göpçülü bulmamız. Biz bundan da oturup, torp çay, kofi çay içip anlayıp bulmamızda bizde hazır okçular da bayağı öncesi okçular gelişir bizde. Dostlar benim 2-3 adam bol alışıp, 10-15 adam bol gelip, banket koyup, kuvan günlerini koyuşup, kramat alamıyorsa hani cumhurşu kuşunda oturup gelişirken, hoş ol. Son mümkünçülük deyin sen? Son mümkünçülük. Evet. Siz canım torp çalsaysınız ya, başka da şimdi hoş ol. Canım torp çalsaysınız, peçenye var bu, anca mınca buluçkalar da gelseyim, bırak alalım, öncesi çıkar karadan. Öncesi çıkmaydı, hem bizde, bulacaklar var da aslında, onun için bizde tek açılım bir derecesi var. Yemin Rızaylar, sizin laboratuvarınız doktor. Laboratuvarınız hazır. Burada tavar laboratuvarınız kaçı oldu? Lan kaçadan başladınız? En birinci başlaman da biz usta mesleğinden başlaganız için gökke yetip kaldı ya. Vardı kabarı dünyalardım, vardı ben özüm aldım. Salma oldu, bitirin de salat dinlikler böyle. Çamamen vardı, vardı stol, stul, zanayeska. Güt vardı ben özüm başladım. Özüm alıp canımda başladım. 250-300 bin de değerli. Eğer çakışı sapattu başlayayım, sapattu neşteyi de almayasayız, 300 bin TL'ye başlasam olur. Ha, 300 bin TL'nin tamam. Sonunun tekereğinde biznes başlasam olur. Aslında ulan da çası olur, produkta satma olanla öte köpü para çekti. Ne gizlisi teknika o, iş başlaşka. Ne gizlisi teknika? Anan zapasta söz türlü akşam oluşturduk. Kaç oluşturduk insanın zapasta? 50 bin. 50 bin son. Arganda kırda olup da uzun kalan teknika. Sözlerle bizde maşına bulunan için ancak inanılan yok. Bırak söz maşına gerek olan taşıysın, ağrı cettesin, veri cettesin. Anladın mı? Oşu, aslanma bize instrüm emeli. Abara da oyun, cakşı boş gerek. Kalacak cakşı bulmasa, cesama produktaları gibi hiç kendisinsin cakşı saklayamayız. Anı cakşı saklar için söz türlü kalacak gerek. Yani cakşı saklamaya kalsan, mönötü dört bir de buzun falan. Mönötüne cilt bey buz var. Bizde tortor 72 saat, 3 günde. Bu 3 günün aralığında satışıyoruz gerek. Eğer kalacak cakşı işlemesi, temperaturası tümün bol kalsa, anda bir gün, ikinci günü uca buzun var da. Onun için laboratuvarımız cakşı karşılıyoruz gerek. A, komandamızda kaç kişi? Komanda 300 işte, bir de sırtları 50 cumhurçumuz var. Etmeye cumhurçuna geliriz. Etmeye cumhurçuna gelelim. Geç geçe. Geç geçe ne var? Aa, bir hafta işte ihtir başlar var. Tortordu, dayardı, şirinlikleri dayardı, sefi bulacakta durmaya var. Sana bak sana, ben dersin. Geriye, gökçülü. Cumhurçunu otma durmaya var. Gökçülü, sıra bir eşit dersler. Şunca cesayı sana veriyor, dedi. Anan tam alışat başka bir kanal kiresi gelmiyor. Niye babalar bunu çapın bu adı depçe? Biz de babalarını özünüz yasayız. Oşun için daha babalar biraz başkalarına kararında bazarga kararında. Bazarga çalıştırmalı. Bizdeki öyde de tırakta. Niye? Sebebinde bizde arendamız var, sivetimiz var, balabımız var, patentimiz var. Bizde rasot yok bu. Bazarda dayar tortlar alıp geliyor. Oğur koşat da ana bayrağını satıp işe de. Oşun için bizde öncesi bazarga çalıştırışat da. Niye bazarda bunda depçe? Базардықтан бізде дамы дағы өзгөчө. Бізде көчүсү натуралдын. Почти натуральный продукциямен иштейбиз.
Ошон үчүн дагы баалары кымбат болот. Өзүбүзгө мындай вау деген деле пайда калбайт бизге делечи. Бирок ошентсе дагы өзүбүздүн айылдаштарыбызды, бир туугандарыбызды таза натуралдуу продуктлардан жесин. Эми баягы жегенибизге да карайт да, жаман нерселерди жесек денсоолугубузга зыян. Ошондуктан айыл жерин камсыздайлы деген максатта дагы ачылган бул жер. Азыр буюрса эки бөлмөлүү болот экен да? Бул жерде жасайбыз, бардыгын толук түрдө ар жакта уже сатайыска тейлейбиз. Тейлейбиз да. Жакшы. А, бул жасап атабы азыр? Бул азыр жасалат, э? Булар ошо основной бисквит. Азыр кремда жасайбыз дагы, бул торттору бүгүн жоготабыз. Анан эртең уже сатып чыгат. Бул бүгүн чыкпайт. Бүгүн чыкпайт. Булар крем менен пропеткада 8 саат үйдө туруш керек. Бисквитин бүгүн пиширип алдык, эсиңизде? Бисквитин бүгүн пиширип, муздатып жоготабыз дагы, анан бул бүгүнкү жасаган нерсе бардыгы эртеңкиге. А бул кайсы? Печкада пишат? Бул печкада пишат. Эң биринчи директелүүчү азыктарды бул жактан айландырып алабыз. Өзүнүн минутасы бар. Аралаштырып даярдалгандан кийин унду коштуруп, анан бул жакта печкада бышырабыз. Бизде эки түрү бар. Бул жөнөкөй эле печка, а бул болсо конвекциясы менен, шамалдаткычы менен. Көбүнчөсү чизкейктер бизде аз температурада бышат да, ошондуктан бул жакта бышат. Эки печке иштетесиз. Эки печке иштетет. Айырмасы буда тортту сразу бышырганга болот, анан аркада эки эле торт бышат. Мунун көлөмү чоң болгон үчүн муну дагы алганбыз. Бул эми бул торттун негизги бисквитин гана пишырганга керек деле. Бисквитин пишат, анан печеньеларды пишырабыз. А, печенье пишырабыз. Печенье, капкейки дегендерибиз ушуларда пишат. А иш башында ушундай эки печка сөзсүз керекпи же бирөөсү менен иш баштатса болот? Бирөөсү менен баштаса болот. Бирөө менен баштаса болот. Мен бул печканы жаңы алганмын. Канча сом турат ошо? 30 миң. 30 миң. Канча алганбыз? 29 миң канча алганбыз? Келишимен 30 болгон. Бир жыл уже бир жыл болуп калды. Ноябрда ачканбыз, ушу ачылганда ушул менен баштаганбыз. Канча майрамдарды, жаңы жылды, канча майрамдарды ушу менен бүт өткөргөнбүз. Түнү күнү уктабай жасаган күндөрүбүз болгон да, эми ал мезгилде бизде болгон эмес да шарт чынында. Печке алып коюп алып, анан өлө жасаганга болгон эмес. Анан буну ошо кийин алып, беш ай. Бул канча сом турат? Бул биз колдон эле алганбыз, бул ушундай бирөөнүн эле колунан алганбыз, 15 миңге алганбыз. 15 миң. Ушул эле ушул. Бул ушундай деле тапса болот экен да. Сөзсүз түрдө, ооба. Баштап атканда жаңы, прям жаңын алышка шашкан кереги жок. Главный сизге удобство болсо, ошол нерсе менен ишти алып кете алсаңыз, ошол нерсе болду. Суммасына эч кандай караштын кереги жок да. Иштетилип атабы, буюм тазабы, алып бизнесиңизди баштай берсеңиз болот. Так, эки меш керек болот экен. Муну эмне кылабыз? Бул эмнеси? Миксер болот. Булардын дагы түрлөрү бар. Ручной миксер болот, планетарный болот, а бул болсо ошо бизнеске да. Бул торт бышырган адамдын сөзсүз түрдө цехинде болуш керекпи? Же башка да аралаштыра турган мындай кичинерээк аппараттар бар. Бизде бар, сиздер көрсөтүп койсоңуз. Ошону менен дагы иштесе болот. А, мындай э? Мына ручной. А, оо. Э бул жана үйдө деле барго, менин аялымда бар мындай. Бар да? Айырмасы мындай да, буда күчтөрү болот. Мощность деп коебуз. Буда 400 болсо, буда 1200 болот. А буда андан да көп да. Эгер сизде массаны 15 минутта миксерлейбиз да, чабабыз бул мененчи. Бул менен 15 минутта турса, сиздин келинчегиңиз муну кылаткан болсо балдарыңыз каралбай калып кетет да. Муну туруш керек айландырыпчы. А буларда болсо коюп коесуң, өзүнүн немеси бар, өзү эле аралаштыра берет, минутасына коюп коесуз, балдарыңыз каралбай берет, тамагыңыз жасала берет, масса даяр болуп, печкага салып коесуз. А бул андан да күчтүү, бул бизнеске да. Бизнесте күнүнө 10 торт чыгарсаңыз, например, мыналар чыдабайт. Бузулуп калат тезирэчи. Чоңураак болгон жакшы экен. Тезирээ бузулуп калат, ооба. Анан мына чоң бизнеске, эгер бизнес кылам десе ушундай миксерлерден баштаса болот. Булардын деле баалары арзан. Миң сом 1,5 миңге алып, үйдөн эле заказ алып баштаса болот. Начинающий, э? Начинающий. Анан муздаткычтар сөзсүз керек да? Муздаткычтар сөзсүз түрдө керек, ооба. Эң жакшысы сапатуусун алган жакшы. Мен көбүнчө Москвада жүрүп калганга байланыштуу Москвадан эле алдырып, ошол жактан эле ошол жактан колдонобуз да. Бир жылдай болуп калды ал келгениме. Жакшы мындай жакшы бузулбай. Ушул эле нерселер менен иш баштасаң болот. Ушул эле нерсе. Анан мына стол сөзсүз керекпи? Бул стол сөзсүзге удобство болуш керек. Мына бизде көбүнчөсү үйдө жерге отуруп алып, кыйналып, удобство жок да, а бул нерсе бизнеске деле, үйдө деле болсо кичинекей стол кылып алсаң, туруп алып жасаганы жакшы, жерден үйдөрөөк болот да. Көп нерселерин үйдө болот. Жакшы экен, муну жасай беребиз азыр? Анан рецептериңиз боюнча маалымат бересизби? Кремди жексе. Мына печатыңыз да бар экен, а? Сиз жеке ишкер катары. Атайын каттоодон өтүп.
Ama işte bir türlü var. Bizde bazı dokumentlerden, ama okulu patentleri var yayında. Ciddi işler degen, özünün bir çetinde yasak tamın. Ama bir çetmenin, iki gündür maksat tasta. Can bu gelip okuyanlar var, şimdi son kız gelinlerge bir motivasiya berip ta. Men okuganman deyip, köpçülүгү кылган ишин эмес, ошо алган сертификатына сүйүнүп кетишет. Өлө сүйүнүшөт да, бул менин биринчи кадамым депчи. Ошондуктан бул да сонун нерсе. Ушундай өзүнүн печатин менен сертификат. Бул жумуштар, бул видео негизи сиздерди Кудай буйруса шыктандырат. Анан бизнес баштап бир жакшы бир оборотко, жакшы бир пайдага чыгарат боло деген ишеништебиз. Ал үчүн сиздер аракет кылышыңыздар керек болгон. Мен бул сертификатка Birçokta yetiş için ben kaç alan bilmem kim durum olanda. Eki babam benim, üçün de gümüş varsa öte kıyım olan. Benim maksatım en iyi bari, yüze oturup, balacaka menin, işte al bari, akça al bari, kina ortadan kız gelin de dayalı, son bir küçük çay tamamda, ben o küçük mezgilde bana çok ısıt bir içtim bulgum mesle. Ben uçuş çok kıyımcılıklar öpte, ben uçuşu da uçtağım mezgillerim bulgumda. Uçuşları da uçtap, ek saat uçtap, kayra, tortça sapa, can başta oramızda. Kudayga şükür, ayyavay, bu kilen tolgumda. Жок болуп калса суротуга көп болгондо урушкан адамдар болгон эмне жасабайсыңар ачкан эмне жасабайсыңар депчи ошондой урушуштарды укпаш үчүн балдарымды таштап эжеме ушул жерде күндөн күнгө иштеген күндөрүм болду да азыр эми ноябрдан баштап эки саат алып кудайга шүгүр азыр уже колума кыздар да алып калдым кыздар иштеп калды окуган кыздар бар жардамчы кыздар бар мен окуткан кыздардын арасында келишип жаткан кыздар бар айыл айыл жерлеринде заказдарды алып уютка келдим элдерге уже биздин натуралдуу даамды таратат десек болот да базардын тортун уже көпчүлүк албай калды. А буга чейин канча кызды окуттуңуз? Буга чейин 30дан ашык болуп калдым. 30дан ашык. 30дан ашык болуп калды. Ачкандан бери эле ай сайын бир жолу өткөрөбүз. Сонун жыйынтыктар менен кетип атат. Бул дагы мындай да аракет мындай бар окусам эле мен жасап кетем, мен келишип чыгып кетем деген эмес. Менден 20% болсо келген адамдан 80% сөзсүз түрдө болуш керек. Мен канча маалыматты туура так кылып жазып, көчүрүп берсем дагы ошол адам кылбаса, аракети болбосо ал эч нерсени алып кетет. Окуган текке кетет. Окуган текке кетет. Сертификат чаң басат дегенде. Чаң басат. Аракет кылыш керек да. Так, сиздин рецептериңиз кандай болот өзү? Рецепт боюнча мастер-класс, онлайн мастер-класста атайын мындай рецептуралар даярдалат. Мунун ичинде 7-8 шириндикти биринчи түзүлөт да, эмнелерди үйрөтөбүз. Ошолор боюнча барып немеден чыгарып келесиз, компьютерде чыгарып келесиз, мындай капкейки, медовый, пончики, творожныйдын түрлөрү, кайсыл массага канча размерде алышыбыз керек, туура тандайбыз ошолор боюнча. Шоколадный торт бар, чизкейк бар, ушулардын баардыгын даяр чыгарып беребиз дагы, окуган кыздар бүт баардыгын кол менен жазышат. Мен көбүнчө айтам да, силерге даяр рецепт берилип атат, бирок ошону дагы жасалуу түрүн жазгыла. Эгер муну ушул бойдон алып барып үйгө коюп койсо, бир айдан кийин ачса, ал түшүнбөйсүң да, мени кандай кылыш керек, каяка салыш керек. Ошондуктан практикада баардыгын жазышат. Муну алдым, муну салдым, муну коштук, 15 мүнөт, 20 мүнөт баардык процесстерди жасалуу жолун баардыгын колдор менен жазып алышат. Анан ушуну алып барат дагы, ушул эле рецепт менен жасап, шириндиктерди бир туугандарына таратып, өздөрү үйдөн киреше чыкса болот. Киреше чыкса болот. Сөзсүз түрдө. Негизгиси мына рецепти дагы кайсы продукция, кайсы кошулма, канча грамм кошулуш керек, кайсы тортко канча грамм кошулат, ошолор толук так үйрөнүп алышыңыздар керек экен. Жаттап мээге жазып алышыңыздар керек экен. Ошондо анан ошо мына Мырзайым айындыкындай таттуу шириндиктер чыкса керек деп ойлойм. Азыр кремдин даярдары окшойт, э? Негизи сиз мындай таттуу даамдуу тортторду жасаш үчүн бунун сырыосун, продукциясын кайяктан алып келесиз? Биз көбүнчөсү товарларды Бишкектен алдырабыз. Бишкектен биз көп алабыз да, көп суммада алганыбыз үчүн Бишкектен алдыртабыз. Бир алганда 20 000, 30 000 тегерегинде товар алабыз, ал бизге көпкө жетпейт. Заказыма дагы карайбыз да, заказ ар түрдүү болуп калат. Күнүнө 5 заказ болуп калат, 10 заказ болуп калат. Азыр эми күндүн ысыгында көбүнчөсү заказдар аз да. Азыр күзүндө уже башталат. Ама таразга сөзсүз керек ошо. Таразга сөзсүз түрдө керек. Атайын кухонный эмелер бар. Кухонный таразга бар. Кичинекей бул кым бар. Бул оригиналын алганбыз да, атайын бизнеске деп. Үйдөн эле эң арзан 200-300 сомдук таразалар бар. Ошол эле таразалардан алса болот. Анан бизде айырмачылыгы YouTube-тан көпчүлүгү мен онлайн барбай эле YouTube-тан үйрөнүп алдым дейт да, аларда кичине скрин аркылуу көрсөтүлгөн да,
Bizde master klasızda online, offline bolsun, oŋoy türü. Üy şartında kantip oŋoy jasadı eken. Mındай sonun тренерлер булардын дамдары да өтө сонун. Kaymak mı? Kaymak. Kaymakta öte sonunda mı? Azı başladınız da mı? Azı başladık bu bizde. Ne deneyim tort çasayız da? Tvarojnoy tort. Naki asnovası biskvit, cumurtka, un, sahar. Üç ele koşulmadan cisalat. Üç ele koşulmadan uşunday son biskvitleri cisalası olur. Anan nanday son prepitka verilet boğaldı. Prepitka da koyul susu. Bu tatlı bu berek. Eğer bunu koşpasok bizim tortumuz... Tamamda çıkayla mı? Kurgak bu. Kurgak tolku var, doğa. Anan, nındaştırıp durup durup durup? Nındaştırıp durup durup. Sochnoy bu berip, da? Buna. Biz negize, kaysana uçurda olu olsun, bayramda olu, başka uçurda olu, tattu, şuday, şirindikler, torktorunu çeyiz, birok, anın kanday jasaların göğüs bile verdiyiz. Nani dağı, mına, uşu arzan ile turat, da? 50 son turat, dursa. Göpçülük uşunu koldanışpayt da, kaşık menen koldanışat. Көпчүлүк видеолорду карасаң, ал кыйын нерсе да, эми өзүңүзгө өзүңүз татаалдаштырып аласыз. А бул мына идиш совестик аябай ыңгайлуу. Ыңгайлуу. Чачпайсың, төкпөйсүң. Жакшылап үйрөнүп алыңыздар, э. Айымдар. Булардан болсо кантип жасалуу түрүн, граммовкаларын эгер билгилери келсе, сөз түрдө эметиш керек. Бизге жазылып, онлайн, офлайн түрүндө бизден үйрөнсө болот. Бул өтө сонун. Үй бүлөңүздөргө жүртугандарыңыздарга, балдарыңыздарга сонун домашный кылып тортторду, шириндиктерди, печеньеларды жасап берсеңиздер болот. Мынакей эң оңой жолу. Азыр эң астыңкы биринчи кабат бисквит, андан кийин эки бисквиттин ортосунда крем, а? Крем кетти. Аны кайра пропитка берилет. Кайра дагы. Kalınlığı ушундай деп болот да негизи. Kalınlığı, эгер заказга десе 2 кг чоң бизде 10 адам, 15 адам эле десе, анда муну кабатын көбөйтөбүз, килограмм көбөйүп калат. Бизде килограммына эсептелинет да. Бир жака барып заказ берилгенде сөз түрдө канча килограмм, канча адамга, адамдын санына карап чоң китепче торттор бар, 20, 25 адамга ылайык па, ресторандарга, той бойлорго бара турган болсо, анда өздөрүнүн кишинин санына карап эми заказды ала беребиз. А бул кремдердин мындай көп жеген же болбосо көп колдонгон мындай адам ден соолугуна өтө тез таасирин тийгизбей? Жок, бул эч кандай, бул бардыгы натуральный. Натуральный. Домашний твороктон жасалат. 33%теги сливки керектелет. Сливки бизде каймак. Каймак. Баасы дагы жогору, бирок дамы өтө сонун. Сиз буга чейин 30'дан ашуун кыз келиндерди окутуп үйрөтүпсүз. Бул жаштар да негизи иш баштай албай аткан адамдарга эмне тоскоол болот? Көбүнчөсү үй бүлөсүнөн колдоо болбойт. Мен өзүмдүн практикамдан айтсам болот. Жолдошум башында каршы болгон, балдарың менен жөн эле отур, жолдошум иштечү, биз Москвада жашаганбыз да, көбүнчөсү Москвада болуп калдык. Үйдө эле балдарыңды карап эле отур деп көп каршылык көрсөткөн, бирок ошо кайненемдин жардамы менен, кайненемдин сөзү менен атабызды көндүрдүк. Үйдөн эле заказ алып баштадым. Заказдар мындай шүгүр. Эч кандай окууга барбай эле үйдөн жасап баштадым, ютубтан көрүп баштадым. Алдагы адамдын өзүн кыз азыр көбүнчөсү айтышат да, ютубта туура эмес рецепт беришет депчи, биз караганда дергиз, биз өзү негизи жалпоо келебиз го. Даярына жакшы неметебиз да, акча коротуп окууларын жакшы көрөбүз. Мен өзүм эле ютубтан эле карап баштагам, анан уже көп жерлерин эптей албай калганымда, окууга муктаж болгонумда күйөөмдү көндүрүп, анан бир жолу мастер класска барып келдим, эртеси уже заказдарым көбөйүп баштады, ошондон эле алып кеттим. Анан пайдага чыгып баштадыңыз. Пайдага чыгып баштадым. Ошол жерден эле заказдар көбөйүп, жетишпей, балдарым каралбай үйдө. Кафелерден заказ берип, обедде ошондой жеп калганбыз да. Майрамдарда аябай көп заказ түшөт эле, бир туугандарым жардам берет эле. Балдарым дагы Кудайга шүгүр, баягы ыйлап, андай ызычысы жок да менин балдарым. Тынч. Азыр уже чоңум 5ке чыгып калды, кичинекейим 3дө, буюрса өтө түшүнүктүү. Азыр деле айтам, садиктен чыккандан кийин балдарым, мен торт жасап келейин, торт сатып келеңиздерди, паркка алып барам деп айтам, түшүнөт. Эпоте түшүнөт, ыйлабайт, торт ала кетем, аябай торт жегилери келип калат, эки күндө бир эле торт жеп турушат да. Аябай торт жегилери келип калганда үйгө ала келчи деп айтат өздөрү. Алып барасыз. Үйгө алып барам, сонун болуп жеп, кандай болуптур десем, сонун деп мактап коюшат. Ошолордун сөзү менен өзүмө күч алам да. Дагы күч аласыз. Чарчап, аябай чарчап барганымда дагы кызымдын, баламдын бир кучагына мындай зар болосуң да, бир кучакты аласың, тортун сонун экен апа дейт, болду ошо менен бүттү да, уже эртеңки күнгө толугу менен даяр болосуң. Даяр болосуң. Толугу менен даяр болосуң. Башында сизди колдогон жолдошуңуз кийин пайдасын көрүп, мынантип жасап ийгиликтерге жеткениңизден кийин
Oo, o zaman sizin dese gerek. Sözsüzde kolladı. Geldik Maskadan, Kırgızstan'a geldik. Mart'ta gelgende de oca zakaz kayra bulacaktan başladı. Ben de ba auditoriya Instagram'da, görüntüsü Instagram'a işteyse, Instagram'da Maskadan bulan için ben gelgende de oca Tuğan Uruğuna zakaz verip başlaştı değildir. Bulacaktan alıp gettik. Eki balam yani öde kınaldım. Dastakka yetkira o bay, bize gün ısık olu. Anan, ben maşınaydan aşı kısıkçı mesin de. Oylağın mesin maşınanı. Şu eki balam menin 4 yetkiralar kınaldığımda ben maşına alam dedim de. Neyse, ayal kişiler aytsa kılat da oşun deseydi. Çünkü hareket menen de 3 ay işledim, Bişkek'e bar kondiçerskeye sekte, Türklerin kolunda işledim. Men özümde oşol yerden dayardadım desem bolot da. Oşol yerden, mına yerde köp jasalgan işler oşol jaktan alınan idеяда. Удобствону ошол жактан алдым да. Биз көп көп мына көп көрсөң, көзүң көп көрсө уже камылып калат да, билип каласың. 3 ай иштедим. Машина келип эле машина алып, ушул жерди уже ачып баштадык да. Мен уже өзүмдү ошол жактан даяр деп сездим да. Азыр ошол машина менен жеткиресиң. Азыр ошол машина менен айыл ичинде доставка кылам өзүм. Кыздар иштешет. Өзүм доставка кылам, өзгөнгө чейин айдайм. Көп чыга албайм. Өзгөнгө чейин барып турат. Бишкектен товарлар келгенде, Бишкектен товарлар өзүм алып келем. Товардын мындай майдалап-майдалап аласызбы же товарды алып отурушабы? Чоң суммада алынат. Менде бир күндүк, эки күндүк эмес товар берип, оган күн 15 күнгө бир алам. Бир алабыз. Эгер жетпей калса кайра заказ бериле берет, ал жактан жөнөтүп, акчаны ал жактан салып коебуз. Уже ал жактан сүйлөшүп келген да, сүйлөшүп, даярданып, эже менен сүйлөшүп коебуз. Чоң суммада салат, кайра акчасын которуп коебуз, ошол иштешебиз. Анан жетпегендерин өзүбүздөн алабыз. А муну азыр ороп койдуңуз? Муну ородум. Кандай болуп атат? Бул холодильникте ушундай пленкада туруш керек. Бизде үйдө ар түрдүү нерселер бар да, балык салабыз, пияз салабыз, чеснок салабыз. Ошол жерге тортту пленкасы жок салып койсок, бул өзүнө жетти сиңирип алат да. Чеснок жетип алат, пияз жетип алат. Бизде өзүнчө тортко деп арналган холодильник, бирок ошолдо деле биз жабабыз. Сырттагы жаман жыттардан сактайт, анын влажность сактап турат да, жумшак болуп калат. А, жумшак болуп калат. Аябай сонун болуп калат. Булар уже эмеде 8 сааттан үйдө холодильникке туруш керек. Үчтү азыр музаттыкка салып койду. Булар турат, бул эртеңкиге уже. Бул бүгүн сатылбайт. А, бүгүн сатылбайт. Бизде 40 сумкалуу эле келе беришет, 1 сааттын ичинде даярдап бербепчи. Эмнеге даярдабайсың деп. Себеби мунда өзүнүн процесси бар да, муну азыр ушул бойдон сатсак, бул байла дамы чыкпайт да. Мына фольгаларда кайкам алыс, фольганы, мына торттун сыртындагы мына жапкыч, желим жапкычы бар го, байкта бар го ошондой. Булар басы кымбат мыналарчы, бир упаковкасын 500-ден 600-ден алабыз. Муну кайктан алабыз? Бишкектен алабыз бул да. Бир колдонобуз, бул уже ырып калат. Мына торттордун көбүнчөсү азыр чыгарып койдук да буларды. Ушу фольгага оролуп ишилат да, эки күндөн биширсе болот. Мунун айырмасы бул кургак кылып коет, анан күйгүзүп коет да. А бул фольга болсо кургак кылбайт, нымдуулукту сактайт дагы, анан күйгүзбөйт. Ошон үчүн бул кымбат, бул арзан турат да. Бул эми одноразовый эле да. Бул деле одноразовый, бирок эмеңизди сонун болуп берет да. Качествосу аябай сонун. Булардын баардыгы мен көбүнчөсү товарды 80% десем болот, Бишкектен алабыз. Арзан болобу Бишкектен алабыз? Бир аз арзаныраак болот, анан сапаты жакшы да. Көп сапаттуу эмелерди бизден табыш кыйын айылданчы. Ошон үчүн биз көбүнчөсү түшүнүктүү. Мына ушундай чакан имарат керек болот экен да. Негизи үйдө отургандар ушу үйдө деле кухнясында отуруп жасаганга шарттуу болсо болот да. Мен ошо үйдөн эле баштадым да. Үйдөн баштадым, Москвада жасап баштадым, квартирада жашап жүрүп, андан кийин айылга келип, айылда атамдын үйүндө жасап баштадым. Заказдарым көбөйүп баштаганда, машинадан кыйналганда мен өзүмө план койдум да. Мен Бишкекке барам, иштейм, машина алам дагы келип бизнес ачам деп. Мен келгенде март айында бул жер бүтө элек болчу. Узнаяча. Бүтө элегинде мен ниет кылып калам да, ушул жерди ачабыз деп бардым, 3 ай иштеп келдим. Келгенде уже даяр болду. Өзү биринчи бир эле комната алам деп ойлогом эле, менчалык буюмум көп болуп кетет деп ойлогон эмесмин. Ал биз ала турган комната берилип кеткен үчүн айла жок эки комната алыш керек болуп калды. Бирок азыр өкүнбөйм. Бир комната мага жетпек эмес экен да. Жетпейт экен да. Кыйналып калмак экенсиз да. Кыйналып атпайбы. Келген окуучуларга место таппай калдыңар экенсиз. Анда окуп анда каралбайт эле. Анда окутпай калат элем. Себеби шартка карайсың дейм, шартка карап бардык адам келген адам өзүнө сиңирип алыш үчүн ал жерде удобство болуш керек да. Кыйналып, кысылып жасасаң ал адам кыйналып кетет дагы, эсинде көп нерсени калтыра албай калат да. Ошон үчүн бизде азыр сонун шарттар бар, окуп үйрөнүүгө дээн үйрөнсө. Бул жерге жеринен келип окугандарга ушун төлөп үйрөтөсүз, жанагы рецепттерди көрсөтөсүз. Анын төлөмү канча? Келип үйрөнгөндөргө азыр 3,5-4,000 тегереги болуп калды. Товардын кымбатташына карап бизде баабызды көтөрүп атабыз да. Товар мына акыркы алган товарыбыз, ушул жумада алган товарыбыз өтө кымбат келди.
Эми ушуга карап, буюрса ушул айдын аягында болот. Дагы мастер-класс. Кыздарыбыз даяр азыр. Групповой болот да, 3-4 кыз болот. Чогулуп өтөбүз, азыр 3 кыз даяр. Буюрса дагы бир 2 кыз чыкса, болду уже күнү эсеп коебуз дагы, үйрөтөбүз. Азыр мына 3 торттун негизги жагын жасап койду. Жасап уже муздаткычка салып коёт экен. Калган кыздар өздөрү уланта берсин. Биз жыйынтыктайбыз. Урматтуу айымдар, жаш келиндер, үй кожоэкелери, бойжеткен кыздар, окуучулар деле боло берет. Жогорку класста окуган окуучу кыздар деле. Окуучуларга сонун мүмкүнчүлүк. Окуучуларда өтө сонун мүмкүнчүлүк. Арзандатуулар бар, ооба. Окуучу кыздар акыркы мастер-класста 3 окуучу кыз келди, аларга арзандатуу мен кылып бердим. Себеби аларда азыр мынчалык колунда эме жок да, эми ал кетпейби, это под вопросом да, ошон үчүн окуучу кыздарга анан өтө кыйналган үй бүлөлөргө сөзсүз түрдө эме бар. Кыздар өздөрү жасайбы? Да, кыздар өздөрү жасап, ооба, алып коёт. Системаны сиз бизнестин системасын жолго салып коёсуз. Ооба. Абдан жакшы. Анда биз жыйынтыктайбыз. Жана иш баштай албай аткан, мен баштасам бул банкрот болуп каламбы деп корккондорго эмне кеңеш берет элеңиз? Жок, эч качан коркуу сезим болбош керек. Адамда коркуу болсо, ал өспөйт. Ал адам өспөйт. Тавакал кылып баштай берет. Коркуу болбош керек. Акчаң барбы уже баштай бериш керек. Тамак аштан эч качан артка кетпейсиң. Тамак ашты буга чейин жеп келгенбиз. Жейбиз, мындан кийин да жебей турган нерсе да. Тамак аштан негизи эле торт жасоодон, булочкалардан, нандан андан эч качан артка кетпейсиң. Эч ойлонбой эле колунда эгер мүмкүнчүлүгү болсо, главный жолдошу колдосо, үй бүлөсү колдосо ал нерсени баштаса болот. Баштаса болот. Сиз бул Мырзакедеги төрт көчөдө жайгашыптырсыз да, дарегиңиз? Ооба, Мырзаке, дарегибиз Мырзаке айылы төрт көчө, бул төрт көчөнүн бою жолдун эле боюнда, Карагулжага кетип бараткан трассанын эле жолунун боюнда. Ал сыраактан Ош, Ноокаттан, Биягы Чалдабаттан анчамча бир эки күн аралыктан эмес, жеринен келип окуйм дегендерге мындай жатакана шарттарын ойлоштурса болобу? Болот. Эгер бизнес ачам деп өзүн даярдап жүргөн адамдар болсо, кыз келиндер болсо келип сөз түрдө сүйлөшсөк болот. Ал адамды 10 күн, 15 күндүн аралыгында бизнеске даяр кылып чыгарабыз. Анын суммасы кандай? Анын суммасын келишим бар да. Ал адамдын шартына карайбыз. Баягы жаңы баштап атканда сөзсүз түрдө кыйналат. Ар тараптан акча кетет да, арендага, малоко, ала турган буюмдарына керек болот. Ошондуктан ошону түшүнүү менен бир аз жеңилдик кылып беребиз, аны сүйлөшөбүз. Толугу менен бизнеске даяр кылабыз да, мен басып өткөн жолду баардыгын үйрөтөм, калькуляцияны айтып берем. Кандай жолдор бар, мен кыйналган жолду ошол адам көрбөш үчүн аларга сонун жеңилдиктер менен сонун түшүндүрүүлөр менен сабактар берет. Мына туугандар, Мырзайым, эжекебиз сиздерге маалыматты жеткиликтүү кылып айтып берди. Эми жыйынтыктайбыз. Мына ушундай айымдар көп болсун. Сиздерди шыктандырган айымдар көп болсун. Негизи ишкерликти коркпой баштаңыздар, анан калганы аракетиңиздер эле болсо, колдоо бул Алланын иши. Сизге эрки микрофон, жыйынтыктайм. Урматтуу кыз келиндер, эже сиңдилер, сиздерди өзүбүздүн онлайн, офлайн жандуу же болбосо телефон аркылуу үйрөнө турган курстарыбызга чакырабыз. Буюрса 3 күндүн аралыгында бизде сонун мастер класстарга төлөм ачылат. Баардыгыңыздар катышып, сонун рецепттерди алып кирешеге чыксаңыздар болот. Мындай чоң помещение эмес, өзүңүздөрдүн эле жакшы көргөн кухняңыздарда өзүңөрдүн чакан бизде сиздерди баштасаңыздар болот. Үйдө бала менен кыйналып отурган, депрессияга түшкөн келиндер болсо сөзсүз түрдө кайрылыңыздар. Жазыңыздар бизге, келсеңиздер болот. Сиздерге сонун жолдорун, оңой жолдорун үйрөтөбүз. Экранда телефон номерлер жазылып турат. Instagram аккаунтту дагы белгиледик. Андыктан байланышка чыгыңыздар. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.